Адам тагдырга тан бергенди, моюн сунганды билиш керек, эркек дагы, аял дагы. Жашоону кыйындатпаш керек. Өмүр бою бир нерсеге капа болосуң, андан өзгөрүп кетпейт. Демек, капа болбой эле кой, ансыз деле өзгөргөн жери жок. Ошондо боюнча кабыл кыл, болду, жыргап жүрө бересиң. Машинең бар, Нива машинең, аны джип кылгың келип атат, ачууң келет. Машинеңе джип кыла алган жоксуң, ачууң келип, андан көрө Ниваны жакшы көрүп айдай бер, жакшы көрүп жыргай бересиң. А джип келип калса, келип калды, келбесе жок, зато Ниваны жакшы көрүп атасың. Адамдарга таң каласың: эмнеге ушундай адамдар ушинте беришет, өмүр бою бир нерсеге нааразы болушат? А сен билбейсиң джиптин ар жагында кандай проблема бар экендигин, сен билбейсиң. Кыргыздын жакшы бир сөзү бар: байдын койнунда калтырап жаткандан көрө кулдун койнунда кутуруп жаткан жакшы деген жери бар. Аны жөн айткан эмес, аны жөн айткан эмес. Сен көрүп аткандын арагында кандай калтыроо болуп атканын сен билбейсиң, а сен бу кутуруп жүрөсүң. Ошон үчүн эсиңен чыгарбашың керек, ага шүгүр айтып, итаат кылып турушуң керек.